саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бишкек шаарынын мэриясы Бишкек шаарынын көчөлөрүнө троллейбустарды алып салуу чечимин кабыл алды. Бул демилген алкагында Байтек Баатыр көчөсүндөгү троллейбустук линиялар буга чейин алынды. Бул коомдук активисттер тарабынан көптөгөн талаш тартыштарды жаратты. Себеп дегенде бул чечим жарандар менен шаардын жашоочулары менен чогуу кабыл алынышы керек деп эсептейт. Ушул демилгени талкуулоо үчүн бүгүн бизде конокто жарандык активист Айнура Касьянова. Айнура айым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо, бул негизи чечим бир жолу эмес, буга чейин да талкууланып келген. Негизи сиздер кандай ойлойсуздар, Бишкектен ушул троллейбустарды алып салуу чечими эмнеге байланыштуу болду, качан кабыл алынды эле? Бул чечим кабыл алууда эмне үчүн мынчалык бат чечим кабыл алынды? Негизи троллейбусту линиядан чечебиз деген маалымат мен биринчи жолу укканым ушул айы, июнь башталышы айында. Негизи болсо 2018 жылы эле Европалык банктан 33 миллион евро алынган. Азыр жаңылбасам ошону текшериш керек да. Анан жаңы троллейбус сатылып алган. 50 жаңы троллейбус алынган да ошондо. Ошол жакшы жери болгон, мэриянын ага чоң рахмат деп айтабыз. Анткени биз билебиз, троллейбустарды жаңыртып туруш керек, карап туруш керек, линияларын оңдоп туруш керек, аларга акча каражат керек, макул дедик. Эми болсо азыр деле биз ошол кредитти төлөп жатабыз, мэрия төлөп жатат. Биздин налогтон кеткен акча ошол жерге кетип атат. Эми азыр болсо Азия банкынан 50 миллион доллар алып атабыз, ошо 50 электроавтобус алганга. Биз 100 троллейбусту Ошко жиберген атабыз, ошонун ордуна 50 электробус алган атабыз. Ошо шашылыш жерин мен дагы аябай таң калып атам. Эко активист тарабынан биз баарыбыз ошого таң калып атабыз. Анткени Бишкек кеңештин чечими чыга элек, ал 6 июлга чейин чечим талкуулоор өтүш керек болчу. Андан кийин иш тарабы башташ керек болчу. Эми болсо ал чечими жок эле бат ушул бат эле алынып атат да, түн ичинде деле алынып атат. Саат 1:00 карасаң алынып атат, күндүз деле алынып атат. Ошого биз аябай сурообуз көп да. Ошон үчүн биз баарыбыз чогулуп ошол суроолорду мэрияда сурасакпы, сурап атабыз, кат жиберип атабыз, жанагы интернет тармактарынан жазып атабыз. Бирок бизге мындай чоң жооп бере элек да, эмне үчүн ушундай шашылыш болуп атат? Анан активисттер ушул демилге көтөрүлгөндөн баштап эле жанагы коомдук талкуу уюштурулушу керек деген пикирди айтып келишкен. Бул жөнүндө атайын интернетте ар кандай маалыматтар таралып, коомдук талкууга кандай катышса болот дегенчи, бул жөнүндө мэрия тараптан кандай жооп болдубу, кандайдыр бир реакция болдубу? Эми күлкүнүчтүү реакция болду мэриядан. Биз мэрияга барсак, мэр болсо 2,5 айдан кийин эле бош болом, ошондо приемго жазылсаңар болот деп айтты бизге. Эми 2,5 айдын ичинде өзүңөр билесиңер, алар эс алганга чыгып кетет, анын ичинде жанагы троллейбус линияларын бүт шаар боюнча чечип салат. Эми биз билебиз да кандай иштер жүрөт. Анан биз түз кабыл алган жок, мэр бизди түз кабыл алган жок, айтты 2,5 айдан кийин келсеңер болот деп. Бирок биз катыбызды калтырдык, номерин алдык. Эми бирок катка жооп бергени канча убакыт кетет? Негизи 14 күн, мамлекет инструкциясы боюнча 14 күн деп айтышты. Анын ичинде эмне болот биз дагы билбейбиз. Ошон үчүн биз күчүбүздөн келген эле жасап атабыз. Биз жанагы Instagram тармагынан Сейф Бишкек троллейбас деген баракча бар, ошол жерге кирсеңер, же болсо Пешком деген коом бир организация бар, ошол аркылуу биз мэрияга каттарыбызды жиберип атабыз да. Анан негизи ушул жерде суроо жаратат да, эми активисттер шаарда коомдук транспорт өнүгүшү керек деп айтышкан буга чейин. Анан ошону өнүктүрүп атса эле ушунча жаңы электр менен жүргөн, жанагы жаратылышка зыяны аз болгон автобустарды алып келип атса эмне мынча каршы чыгып атат деген да суроолор пайда болуп атат да. Муну биз бийликке жакыныраак кишилер тарабынан да ушинтип жазышыптыр. Анан эми баарына эле каршы чыга бересиңерби деген сыяктуучу.
Шаарда негизи коомдук транспорт кандай болуш керек? Анан эмне үчүн троллейбустардын болуусу өзү маанилүү? Туура суроо берип атасыз, ошондой болуп атат. Көбүнчө элдер түшүнбөй, мындай терең түшүнбөй эле үстүн көрүп эле сүйлөп атабыз да. Биз эми жакшысын жакшы деп эле айта беребиз, ага деле мүмкүнчүлүк кереги жок. Биз рахмат деп атабыз, жолдор жасалып атат, тротуарлар жасалып атат, бирок мындай ойлонуш керек да. Мисалы үчүн электробус деген, бир электробус мисалы үчүн 220 000 доллар турат да, бирөө эле. Ошол бир электробустун ордуна биз үч же эки эме ала алабыз да, троллейбус ала алабыз. Андан кийин электробустун эмеси эң чоң зыян нерсеси бул жана аккумулятор да. Аккумулятордун жана утилдеш түрөсү бизде жок, биздин мамлекетте да жок, Россия өлкөсүндө да жок, жакын өлкөлөрдө жок да. Бирок Азия банкы айтып атат, биз жанагы аккумулятору 8 жылга чейин эле иштейт экен да, могу электробустун иштеп туруп анан жана компаниясы, Кытай компаниясы бизге сатып атпайбы, ошолор алар кайтарып алат да, анан башка жерден утилдештирүү кылат. Бирок аны биз билбейбиз да, биз аны көрө албайбыз, текшере албайбыз, анан кандай болот, кандай утилдештирүү болот. Анткени жана эл аралык практиканы карап атсак, тажрыйбаны бул батарейлери эч качан утилдештирөлө болбойт да, 100%, 100%. Ошон үчүн биз азыр момундай бир кандай айтсам мода болуп атат го, жана унааларды алып атабыз, электроавтобустарды алып атабыз. Бирок биз аны ойлонуш керекпиз, биз аны андан кийин эмне кыла алабыз, батарейлерин каяка жиберебиз, кандай экологияга кандай зыян берет деп. Биздин шаарыбызда негизи мына эл аралык практика боюнча айтылып атат, 100 000ден көп шаарда, 100 000ден өйдө киши жашаса, анда электрический транспорт сөзсүз болуш керек. Бизде Бишкекте эми мындай средний санаганда 2 000 000 киши жашайт, туурабы? Сөзсүз деген ар кандай транспорт болуш керек. Бизде эми метро жок, ал метро салыш аябай кымбат. Бирок бизде троллейбус дагы болуш керек, автобус да болуш керек. Трамвай болсо да, трамвай да жакшы болмок. Биз башка шаарларды караганда биз көрүп атабыз да, кандай коомдук транспорт көп болсо ошончо кишиге чоң мүмкүнчүлүк болот да. Жумушка жетеби, мектепке жетеби, азыр жанагы биз азыр сезбей атабыз троллейбустун жана автобустун жетишпеген жагын сезбей атабыз, анткени жай сезону болуп атат да. А күзүндө келгенде ошо айтып атпайбы, алар айтпай атат, могу электробустан алар айтып атат, биз азыр сатып алабыз, бирок келген убакыты 1 жылдан кийин болот. А троллейбустарды азыр эле алып атат да. Мисалы үчүн жанагы Байтек Батыр магистраль Донецкийге чейин уже троллейбусный линияларды алып койду да. А азыр келе элек электробустар, али келе элек. Анан биз ал күзүндө кандай болот, кандай иш чаралар жүргүзүлөт, элдин баары суроо менен да. Билмейм, мен жанакы чечимди ушинтип чыгарып аткан эл өзүлөр троллейбус менен жүрбөйбү деп кээ бирде өзүмдөн сурайм да. Биз күндө троллейбусту колдонобуз, мен күндө троллейбуста отурам. Бүгүн мисалы үчүн айдоочулардан жана троллейбуста отурган кишилерден сурадым, силер эмне үчүн жакшы көрөсүңөр, эмне кандай ыңгайлуу жерлери бар троллейбустун депчи. Көбүнчөсү эле аябай мындай чоң сүйүүсүн билгизди да, айтып атат бул троллейбус аябай ыңгайлуу, жанагы аялдар коляска менен артына да ортосуна да бата алат. Анан айдоочу байкелер да айтып атат, муну оңдогону да оңой, биз аны шыгын билип алдык канча жылдан бери. Биздин Бишкекте мисалы үчүн троллейбус жашаган 70 жыл болду. Элестетсеңер, канча жылдан бери биз ошо троллейбусту колдонуп жүрөбүз. Анан эми жанагы санын санаса деле тогу деле арзан чыгат да. Эми ал деле андан ары сурайсыз го дейм. Бирок бүт жагынан бул троллейбустун көп плюстары бар да, ошону биз билип, ошону болгон нерсени бузбай өнүктүрүп, макул эми ошончо болсо электробустарды алып келгиси келип атат. Эми менин сунушум мындай да, биздин активисттер ошол электробустарды алып келип минимально 1/2 жылбы, 1 жылбы колдонуп, жайдан чыгып кыштан чыгып дегендей көрүп, анан чечимге келиш керек да. Бул канча акча алат экен, жана бир саатына канча киши колдоно алат экен, маршрутка ылайыктуубу, шаарга кандай ушундай жакшы нерселери бар болсо, анда элдерге көрсөтүп, мына биз 1 жылдын ичинде карап көрдүк, момундай
чечимге келдик, ушул бул жакшы болот, прогрессивдүү болот деп айтса, анда биз ишенет элек. А мындай шашылыштын ичинде троллейбусту ала калып эле баарын бузуп салып, троллейбустардын демонтажы 624 миллион сомго бизге бюджетибизге тиет экен. Элестетсеңер, ошол миллион сомдорду билбейм эмнеге алган атат. Эми троллейбустун линияларын албай эле, эми троллейбусту макул жанагы шаардык кеңеш алабыз десе, линияларды тийбей эле турса, мисалы үчүн э, анан электробустар жүрүп турса, анан караса, салыштырса, балким жанагы троллейбустарды кайра алып келип коймокпуз да. А линияларды алып салса, биз кайра аларды кантип орноштурганга канча акча кетет кайра? Ошол бир суроолорго жооп жок. Анан бул жаңы ошол жаңы гранттык жана кредиттик келишим боюнча 50 электробустун келүүсү күтүлүүдө экен. Анан ошол 50 электробус келсе, шаардын жанагы коомдук транспорт маселеси чече алабыз. Эгерде биз анын ордуна троллейбустарды алып атабыз. Шаардан азыр шаардын аймагынан жалпы эле маршруттук каттамдарды алынууда. Ушулардын баарын алгандан кийин коомдук транспорт маселеси өзү кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн? Бишкек шаарына өзү канча коомдук транспорт бар? Ушул жагында кандайдыр бир анализдеп көрдүңүздөр беле? Ооба, Кандай азыр канча кирет? троллейбустун саны 120га жетет экен. Алар биздин троллейбустар 10 маршруту бар экен. Шаар боюнча 10 маршруту. А жанакы келе жаткан электробустар 50 электробус деп атышат. Эми андан дагы көп алабы же ала албайбы билбейм, анысы белгисиз. Ал 5 эле маршрутка эметилет экен да, жайгаштырылат экен. Ошол 10 маршруттан 5 маршрутка азайтканы менде түшүнүксүз болуп калды да. Анткени троллейбустар, мен айтып кеткендей, союз убагынан бери жанагы маршруттары бүт бөлүнгөн, чектелген, баары белгилүү элдин баарына. Эми болсо жаңы электробустар 5 эле маршрутту жабат экен да. Ошол маселе ачык болуп атат да. Анткени анан мындай деле санап көрсөк э, 100 троллейбусту Ошко жиберсек, 5 электробус эле келсе, анда биз калганын кандай эмне кылабыз? Элдин баары кандай жүрөт? Жумушуна кандай жетет? Аны биз мындай да, биз кылган ишти кылып алып андан кийин чечебиз деген жол болуп атат да. Мындай прагматикалык, стратегиялык мындай ойлонуп, мисалы үчүн мындай болуш керек да. Талкуулор жүргөндө экологиянан, урбанистика жагынан бүт баарын чакырып, алардын ой пикирин угуп, анан бир чечимге келиш керек да. Мындай эле бир алып салдык, бүттү, эми грант алабыз, бул грантты акчаны өнүктүрүш керек деп эле ойлоп эле оттой бербеш керек да. Мен боюнча эми башка шаар, мисалы үчүн алыс деле кетпесек, Чехия, Австрияга кетпесек, мына биздин кошуналарыбыз Казакстанда, Алматы шаарында, алар деле былтыр ошондой электробустарга өтөбүз деп атышкан. Алар дагы талкуулор болуп аткан. Анан санап көргөндө экология жагынан, урбанистика жагынан шаарда канча транспорт керек деген жеринен чыкты да, ошондо троллейбус деген эң жакшы болот деп чечимге келишти. Акчасы каражат, экономика жагынан, экология жагынан, бүт жагынан троллейбус эле утуп алды да, бүт жеринен. Анан азыр алар жаңы троллейбустарды сатып алышты. Эми жанакы интернет тармагынан окусам, бүт казактар жазган жеринен баары эле сүйүнүп атат да, ошо троллейбус калганын, троллейбусту колдонуп атышканын, аябай ыңгайлуу транспорт деп айтып атышат. Биз ошол тажрыйбаны карап, өзүбүзгө бир жакшы жерин алалы, ушундай кошуналар колдонуптур, биз ушундай кылалы деп ошого өнүгөлү деп карасак болот да. А башка жерлерди карасак, мисалы үчүн Чехияда канчанчы жылдары 74-жү жылы троллейбус линиялары жабылыпты. Эми алар азыр бүт дүйнө экология жагына биз баарыбыз көңүл буруп атабыз э, экология болуш керек. Биз деле өзүбүз Бишкек шаарын билебиз, биз деген кандай абалын билебиз. Ошон үчүн алар дагы азыр жаңыртып троллейбустарды киргизип атышыптыр өзүнүн шаарына, Прага шаарына. Австрияда дагы көбөйүп атат. А эми жаман тажрыйбаны көрөлү десек, биз Москва шаарын көрсөк болот. Собянин 1000 миңден ашык троллейбустарды Москвадан бүт алып салды.
электробустарды киргизди, эми андегин азыр алар өнүгүп эмнетип атат да, өкүнүп атат. Анткени көрүп атышат, акчасы көп кетип атат. Жанагы электробустардын аккумулятору кышында да жайында иштегени бир эмелери бар экен да. Кандай айтсам, кышында температура ылдый болгондо аккумулятордун износу көтөрүлөт да. Анан ал мисалы үчүн 8 жылга болуп саналса 6 жылга болуп гана болуп калат же 5 жылга түшүп калат. Ошентип аккумулятору износ боло берет. А троллейбус болсо анын батареясы жок, ал түз эле ток менен иштейт, ток менен эле ток жок болсо иштебейт. Эми баары оңой да, бул түшүнүшү да оңой. А жанагы электробустун ичинде бул компьютер, ал компьютер да сынып калса анын ремонту аябай кымбат болот. Эмнегедир бизге толук маалымат берилбей атат, канча сом электробуска ремонт обслуживаниясына кетет деп, а канча сом мисалы үчүн салыштырганда троллейбуска. Троллейбус ушундай салыштырсак, троллейбус утуп кетет да. Ошону элге мындай бир айтып берип көрсөтүп айтса, эл айтат эле троллейбустарды калтыргыла деп. Бирок азыр биз көбүнчө жаңыга умтулуп атпайбызбы? Жаңы болуш керек, жаңыш керек, жанагы дүйнө менен бир болуш керек деп. Бирок анысынын ары менен кандай айтсам, бериден ары болуш керек деп. Биз өзүбүздүн шаарыбыздын, биз өзүбүздүн шартыбызды караш керекпиз. Ошого баарын салыштырганда троллейбус көп жерден утуп кетет да. Анан ошол эле учурда жанагы жаңы автобустар, электробустар келе турган болсо, бизде азыр шаарда электромашиналардын пайда болуусу менен дагы бир көйгөй келип чыгууда, бул зарядтоо станциялары экен да. Бишкекте өзү негизи эле зарядтоо станция канчасы бар, ал бардык коомдук транспорттун электр менен иштешини камсыздай алабы ошол зарядтык станциялар менен? Аларды куруу да өзүнчө бир чоң акчаны талап кылат экен да. Дүйнөлүк практиканы карап көрдүк ошол эле. Себеби дегенде, мисалы чоң компаниялардан түздөн түз сатып алганда алар өздөрү коюп беришет экен. Бирок Кыргызстандын гранттык келишиминде кандай көрсөтүлгөн, бул да азыр белгисиз болот. Ооба, сиз туура айтасыз. Жана ар кандай электробустар болот экен да. Электробустар бар, кээ бирлер түнү бою туруп чыккан автобустар бар. Алар түнү бою ток алып, анан күндүз иштей алат. Кээ бирлер бар, крышасынан чыккан жана троллейбуска окшогон ошол подзарядка кылган автобустары бар экен. Биз азыр билбейбиз кайсы модель бизге келет, кайсы. Эми мен боюнча биздин акча каражатыбызга караша бизге эми анча кымбат келет. Автобус келбейт болуш керек. Ошон үчүн түнү бою туруп чыккан автобустар келет деп ойлоп атам. Эми ал деген көп көйгөйлөрдү жаратат да. Анткени деген сиз айткандай жанагы зарядка кылган станцияларды куруш үчүн аябай көп каражат кетет. Анан ага дагы убакыт керек куруш үчүн, ага дагы жер керек куруш үчүн. Анан специалисттер керек да, баары бүт жагынан караганда бүт эле акчага келет экен да. Ошол мен билбейм да, биз деген бирдемкени бир нерсени жасайын дегенде ошол бүт баарын ченеп чыгып анан бир чечимге келсек жакшы болот эле. Ошол станциялар канча станция керек болот, канча убакыт алат, анан бүт автобустар сиз айткандай эле бүт автобустар бир эле чыга албайт да линияга. Бирөөсү зарядкага турат, бирөөсү иштейт. Ошондо 50 автобустан эми санап көрсөк эми 20 чыгабы, 30 чыгабы, калганы турат зарядкада, туурабы? Анан бизде дагы сиз билесиз, жолдор түз эмес да. Биздики тоо жака өйдө кетет, анан ылдый кетет э. Өйдө кеткенде зарядтын жана батарейдин заряды көп кетет. Ошондо көп күч керек да, ошо зарядканы көп кетип калат. Анда ал деген зарядкага көбүрөөк туруш керек. Мисалы үчүн троллейбус жанагы айтып атпаймынбы, Прагада алар тоолору жери бар экен. Ошон үчүн алар атайын троллейбус киргизди. Анткени троллейбуска ал эч кандай зыян берилбейт да, ток менен эле жүрө берет, бүттү. Анан мисалы үчүн мындай салыштырып көрүштү да, Москвада да деле айтып атышат, станцияда турган автобус андан кийин канча жүрө алат деп. Ал деген бүт баары жолдон, аба ырайынан бүт көп эмелери бар экен да, элементтери бар экен. Ошонун баарын биз деген мен айтканбы активисттер айтып атат да, силер 5 автобус алып келгиле, 3 автобус алып келгиле, ошонун зарядын эмесин, батареяны көрүп аккумулятор кандай иштейт экен, биздин аба ырайга ылайыктуубу экен, ошону көрүп андан кийин жыйынтык чыгарып
алабызбы жабайбызбы ошондой жыйынтыкка келиш керек деп биз сунуштап атабыз да, бирок аны эч ким укпай жатат азырынча. Анан дагы бир нерсе, бул жанагы Бишкектеги эң чоң көйгөйлөрдүн бири, бул жол тыгындары болуп эсептелинет. Анан ушул тармакта дагы троллейбустар чоң болуп көчөлөрдөн көчөгө бурулганда жол тыгындарын жаратып атат деген дагы пикирлер айтылыптыр. Эми бул нерсеге сиздер кандай карайсыз? Негизи эле шаарда транспорт көчө жол жүрүүсү кандай түзүлүшү керек? Ал коомдук транспорттор үчүн ылайыкталышы керекпи же жеке унаалар үчүн ылайыкталышы керекпи? Бул кимдер приоритеттүү болуш керек да? Ошол абдан абдан жакшы суроо. Биз деген мындай болуп атат да, мисалы үчүн карагыла, азыр жолдорду кеңейтип атат. Биз кимде автоунаалар бар, автоунаалар бар, алар сүйүнүп атат, жыргап атат, мына жакшы кылып атат, кеңейди, жолдор чоң болду, эми машина менен ой да айдайбыз депчи. Бирок ал андай болбойт экен да. Биз мындай адам киши мындай экен да, көп мүмкүнчүлүк берсең адам андан да көп алып алат экен да. Ошондой бүт тараптарга караганда ошондой болот. Машина унаалар менен деле ошондой көйгөй. Биз кишиге көп мүмкүнчүлүк берип койсок, ал деген ар бир жанагы апасына, атасына, баласына, кызына, бүт баарына машина сатып берип, эч кими анан жана коомдук транспортко отурбайт. Ошол биз ошону кылып атабыз да, жолду кеңейткенде биз баарына мүмкүнчүлүк берип атабыз. Ооба, машина менен жүргүлө деп. Анан бүт бир үй бүлөдө 5 киши болсо, 5 тең машина унаасы менен чыкса эмне болот анда? 2 миллион бүт ошо унаага отурушат. А башка шаарларда мындай кылып атат. Мисалы үчүн Стокгольм жана Швейцария шаарларында эмне кылып атат? Унааларды азайтуу үчүн приоритет жанагы коомдук транспортко берип атат. Коомдук транспортту көбөйтүп атат, өнүктүрүп атат, жаңысын алып келип атат, троллейбустарды өнүктүрүп атат. Жаңы троллейбустарды деле биз деле ойлогондо троллейбус жана эски троллейбустар деп ойлойбуз да, жок, жаңылары да бар, андан сонумлары бар, кээбирлери бар. Мисалы үчүн ток менен жүрөт, а кээ бир мисалы үчүн маршруттарда ток жок болуп калса өз эле жүрө берет да, запасы бар, аккумулятор болот да алар. Бирок алардын аккумулятору көпкө иштейт электробустардын аккумуляторуна караганда. Ошон үчүн көп мүмкүнчүлүктөр коомдук транспортко бериш керек. Жанагы велосипед менен жүргөндөргө, жөө жүргөндөргө жанагы тротуарларды кылыш керек. Велосипедке мисалы үчүн биз жолдорду кандай кылып атат биздикилер? Жана велосипед жүргөндөргө тротуардан жолду алып атат. Туурабы? Андай туура эмес да, биз азыр көрүп атабыз жанагы машина жанагы самокат велосипед менен айдап жүргөндөр кичинекей балдарды сүзүп атат, адамдарды сүзүп атат. Ал деген туура эмес да. А биз шаар эл аралык практиканы караганда жолдон, жанагы машина жүргөн жолдон ошол жерден велосипедке, коомдук транспортко жер бөлүп берип атат. Унаага болсо бир эле аз эле линия берилип атат да. Ошону түшүнүш керек да. Унааларды азайтып коомдук транспортту көбөйткөндө ар бир киши эч жерден калбайт да, вовремя сааты боюнча келип калат. Сааты менен жүрөт анткени коомдук транспорт. Ошон үчүн биз жолду кеңейтип атканда ал унааларга чоң мүмкүнчүлүк берип атабыз да, анан бул туура эмес кабыл алып атат. Биз коом туура эмес түшүнүп атабыз да. Ал деген коомдук транспортко биз деле мына мисалы келтирип берсем, мисалы троллейбус же автобус жана аялдамадан чыгып атканда биз деген эреже боюнча аларга жол бериш керекпиз. Туурабы? Жанагы эреже боюнча биз права алганда ошондой эреже бар. Бизде болсо троллейбус жанагы же автобус чыгып атса аны бипилдетип жол бербейбиз ага. А биринчи приоритет деген бул транспорт, коомдук транспорт болуш керек. Ал деген жеңил, бат жүрүш үчүн көп кишилерди алып барат да. Ошол үчүн биз приоритет бериш керекпиз. Биринчиден бул жанагы жөө баскан, анан велосипед айдаган, анан коомдук транспорт. А унаа деген эң акыркы орунда турат, эң акыркы. Ошондо өнүгөбүз да, астыга кетебиз. Ошондо элдин баары айтат, ооба, шаарыбыз ыңгайлуу, шаарыбыз жакшы деп, транспортту колдонолу деп. Ошондо биз өнүгүп баштайбыз. А унаага эле берип салсак, ал экологияга деле зыян болуп атпайбы? Унаанын баары канча эме кылып атат,
углекислый газ жана атмосферага жөнөтүп атат. Трубкада турганда 2 эсе кетет. Дагы бир суроо, бизде ушул ар бир мэр алмашкан сайын эле жакшы көрөт да, шаар башчысы алмашкан сайын эле ушул автобустарды алып келип, аны чоң иш чара менен өткөрүп берип, мына ушундай ушунча автобус сатып алынды деп жанан. Бирок ошол эле учурда биздин шаардын аймагында ушул мурдагы мэрлерден калган автобустардын көрсөтүүнү сыяктуу чоң жер бар экен. Бул ошол 2000 болбосо 2010-жу жылдардан кийинки эле автобустардын көпчүлүк бөлүгү иштебей калыптыр да, кадимки эле жүрбөй калган. Негизи эле автобустардын иштөө мөөнөтү канчалык узак канча убакытты түзөт да? Себеби дегенде Бишкектин жолдору азыр оңдолуп атканы менен бул борбордук кайсы бир бөлүгү эле оңдолуп атпайбы, калган бөлүктөрү жанагы ар кандай абалда. Анан ошого жараша автобустар ошого дагы көп таасирленип турбайбы, алардын абалычы? Демек бир автобус канча жылга чейин иштей алат, негизи же иштеши керек? Эми негизи могу троллейбус боюнча карасак, ал деген жакшы условия түзүп берсеңер, жакшы шарт түзүп берсеңер, жыл сайын жанагы баарын иштетип карап туруп, майын эми техникалык эмелери бар э, ошондо 10 жылга чейин жетет. 15 жылга чейин биз бир троллейбусту колдоно алсак болот. Бирок биз деген көрүп атабыз. Мен бүгүн сүйлөштүм айдоочу байке менен, ал деле өзү айтып атат, жанагы линияларды ремонт болбогону кээ бир жерлери 30 жылдан ашып калды депчи. Кээ бир жерлери ремонт болду, кээ бир жерлери болбоду деп 30 жылга чейин жетип калды дейт. Мен 30 жылдан бери айдоочу болуп жүрөм дейт. Ошондо суроо мындай берилип атат да, жаңы автобусту ала элек, эски автобусту биз жакшы карап, биздин жанагы жакшы сөз бар да, биздин ата бабаларыбыз Совет Союз убагында биздин ата энебиз жашап атышат, алар бир нерсени жөн эле ыргытпайт да, аны деген карап тигип оңдоп ошону иштете берет да. А биз болсо азыр ушундай убакыт болуп калды да, убакыт биз көбүрөөк алып иштебей калса эле ыргытып салып атабыз да. Ошол туура эмес да, биз деген бөлүнгөн акчаны мисалы үчүн жанагы биз канча кредит грант алып атабыз, анын баарын төлөп атабыз, ошол туура колдонуп ремонтун убактында жасап турсак, ал бир троллейбус 15 жылга чейин бизге жакшы эле иштеп бермек. Мисалы үчүн мен айтып кеттим го, 2018 жылы ЕБРР'ден биз кредит алганбыз, ошол троллейбустар азыр жапжаңы деп саналат да, аны берип салып атабыз да, Ошко эми кайсы жерге болбосо берип салып атабыз жөн эле. Эми аны иштетсе болот да мындан деле кийин. Бул деген мындай болуп атат да, эми кандай айтсам, эми колуңнан кармаган жокпун. Эми бул деген эмнеге жаңы автобустарды алып келип атат? Биз баарыбыз деле түшүнүп атабыз. Бул андан кийин обслуживаниясында акча болот да. Бул деген түз эле кандай акча жасамайт. Ал деген эми биз айтканда ушундай. Мен фамилиясын айткан жокмун, колунан кармаган жокпуз. Биз бирок бул ачык эле түшүнүп атабыз да. Бул деген бүт баары жасалып атат акча үчүн. Эл үчүн эмес, акча үчүн жасалып атат. Эмнеге карабасак, бүт эле биз мына дагы бир эмелер, ой пикирлер болуп атат, айтып атат элдер. Бул деген троллейбус линиялары Бишкек көрүнүшүн бузуп атат депчи, шаардын көрүнүшүн бузуп атат. Эми мен ошого айтат элем да, биздин Бишкек көрүнүшүн башка көп нерселер бузуп атат да. Мисалы үчүн Таштандыдан баштайлы, Таштандыны деген биз өзүбүздөн баштабай эле ушул линияларга асылып калдык да. Ошол Таштандыны үйдөн жана подъезддин жанынан таштап, тоонун эң чокусуна чейин таштап атышат элдерчи. Каяка буту басып бара алат, ошол жака Таштандыны таштайбыз. Жана азыр жай болуп атат, жаратылышка чыгабыз, бүт баарын ошол жерге таштап атабыз. Биз өзүбүздөн башташ керекпиз да, линияга асылбайчы. Анан жанагы имараттарды, жанагы архитектурный ансамбль деген, аны эч ким ойлобой эле бир эчтекеге окшобогон имараттарды салып атышат. Бүт жанагы эски жакшы мындай кооз имараттарды бузуп атышат. Эми аны ким айтат? Жанагы бактарды кыйып алып эле стоянка кылып атат же имарат куруп атат. Биз деген жана бакча кылбай эле жанагы жакшы бир жашыл болсун, биздин шаарыбыз жашыл болсун көрүнүшү ошондон башталат.
Биздин тартибибизден аны жана биздин кому кандай биз басым кылып атабыз да. А биз аны ойло ойло ушул линиялар биздин шаардын көрүшүн өлтүрүп атат дегендер айтканда күйөсүң да билбейм. Ошол эле ошол эле болсо анда билбейм. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сиздер өзүңүздөр ушул маселе боюнча мүмкүн шаардыктарга, шаар бийлигине, мүмкүн башка кишилерге болгон кайрылууңуздар болсо жолдоп алсаңыз болот. Чоң рахмат. Мен кайлуу обращение кайлуу айтат элем ушул биздин мэрге, биздин иштеп аткан адамдарга ушундай бир кичине суроо берет элем да ушул бир шаарды силер ойлоп атам деп айтып атасыңар эми бир кичине көбүрөөк мындай тереңирээк ойлосоңор болот эле коомду уксаңар боло биз деле эл эмне деп атат эл кайсы пикирин айтып атат сунуштап атат ошону угуп койсоңор бир жакшы болот эле эми 2,5 айдан кийин келгиле приемго деген бул эми эч кайсы жерге барабыз айта албайм да эми биз мэриянын астында турабыз биз силерге кат жиберип атабыз бизди угуп койсоңор болот болобу деп сурап атам да анан жанагы кеңештин шаардык кеңештин чечими чыга элек демонтаж жасап салдыңар ошого да чоң суроо болуп атат эмне үчүн ушундай коопсуздук закондон чыгып силер ушундай иштерди жасап атасыңар анан эми жалпы эле коомго мен айтарым бул силер троллейбусту жакшы көрсөңөр коомдук транспортка силер күндө колдонсоңар ошо өзүңөрдүн бир сөзүңөрдү өзүңөрдүн жанагы кол коюп силер деле бир басым кыла аласыңар биз деле өзгөртө алабыз өзүбүздүн шаарыбызды жакшыга жакшы бир жакшы шаарда жашайлы деп өзүңөр бир чоң басым кыла аласыңар инстаграм баракчаларында Save Бишкек троллейбас деген баракчасы бар ошол жерге силер өзүңөрдү жаңылыктарды карап турсаңар болот жакында биз колдорду тизмесин чогултабыз ошол бүт сунуштарды биз жанагы мэрияга жиберебиз анан шаардык кеңешине жиберебиз силер ушинтип шаарга кичине күйүп көрсөңөр болобу деп суранам да эми түшүнүп атам күнүмдүк жашоо ар бир кишиники эме болуп атат кыйын болуп атат эми биз эртеңки күндү да ойлонолу бүгүнкү күн менен жашай бербейли эртеңки күнгө дагы биздин өзүбүздүн кандай айтсам үмүттөрүбүздү өзүбүздүн сүйүүбүздү шаарга ушундай көрсөтөлү чоң рахмат. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Бишкек шаарындагы троллейбустарды алып салуу демилгеси жөнүндө сөз кылдык. Эскерте кетсек, Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан Бишкектеги троллейбустарды алып салуу, аларды 100 троллейбусту Ош шаарына жөнөтүү чечим кабыл алынды. Бул чечимдин алкагында Бишкек шаарындагы кайсы бир көчөлөрдөгү троллейбустук линияларды демонтаждоо иштери башталды. Буга активисттер каршы чыкты. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто жарандык активист Айнура Касьянова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайфурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.